Карасуу районунун Шарк айылындагы Точалтыбаев орто мектебинин 10 ашык активдүү окуучулары жаш болгонуна карабастан чоң көйгөйлөрдү чече башташкан. Мектептеги китепкана күйүп кеткенден кийин окуучулар долбоор жазышып каржы тартышкан. Анын жардамында бул китепкана пайда болгон. Мындан сырткары өз колдору менен кенже класстардын окуучулары үчүн китеп жазып чыгышкан. Aşı maktabımızın küyüp ketken de, kitaplarımız küyüp ketken. Burada kitap kanavız küyüp ketken bolcu. Oku kuralları jetisiz bolgonduğu üçün biz bu kitaplarda öz koluğuz menen jazıp çıgıp baldarga tartuuladık. Azır kenje klastın okuyucuları bularda paydalanışat. Biz kitaplarda kırgız, özbek, orus tillerinde jazganbız. Kırgızca, özbekçe, latınca yazganbız. Демир кечи окуучулардын жасаган эмгектерин мугалимдер башка мектептерге үлгү катары көрсөтүп жүрөт. Ал эми 37 жылдан бери китепканачы болуп иштеген Шүкүркан Ибрагимова мындай активдүү жаштарды биринчи жолу учуратып жаткандыгын айтат. Авал китепканабыз жүдө кичине эле. Мурда китепканабыз аябай кичине эле. Мына ушул кыздардын жазган долбоорунун жардамында бизге 38 000 сом ажыратылып, атайын бөлмөгө ээ болдук. Мектепти аяктап кеткен окуучулардан түрдүү адабияттарды чогултуп, биздин китепканабызды байытып жатышат. Окуучуларыбыз аябай активдүү, айылда кары картаңдарга да тез-тез жардам берип турушат. Карияларга жардамчысы жок, айлаларга жардам берип